Урматтуу депутаттар, Жогорку Кеңеш Конституциянын жана Жогорку Кеңештин регламенти жөнүндө мыйзам менен иштеши керек экени белгилүү. Сиздер бул мыйзамды одоно бузуудасыңар. Депутаттар мыйзам долбоорун сунуштаганда каттоодон өтөт жана ал долбоордун каралышы мыйзамда белгиленген тартипте көрсөтүлгөн мөөнөттө кабыл керек. Жогорку Кеңештин депутаттарынын 5 жылдык мөөнөтү Конституциянын 70-беренесинде белгиленген жана 2020-жылдын октябрь айында жаңы шайлоо өтүшү белгилүү. Шайлоого сарпталуучу 560 миллион сом БШКнын бюджетинде көрсөтүлгөн жана сиздер өткөн жылы кабыл алган 2020-жылкы бюджет мыйзамы менен бекитилген. Элибизге белгилүү болгон Кыргыз Республикасынын президентин жана Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаттарын шайлоо жөнүндө мыйзамга өзгөртүү толуктоо киргизүү боюнча депутаттардын сунушу өткөн жылдын аягында катталганы маалым. Анда шайлоо мыйзамынын 2-бөлүм 64-беренесинде көрсөтүлгөн 9%тан кем эмес деген бөгөттү 5%га түшүрүү сунушталган. Ал эми сиздер бүгүн регламент мыйзамынын 1-бөлүм 43-беренесин, 1-бөлүм 51-беренесин, 5-бөлүмдүн 51-беренесин бузуп, айтылган бул долбоордун 2 ай кийин сунушталган 9%ды 7%га түшүрүү долбоорун карап жатасыздар. Тапкан шылтооңуздар аткаруу бийлигин каралап, мурун өкмөткө жиберилген долбоорго өздөрүнүн заключениясы кеч берди деп жатасыздар. Кайсыл мыйзам долбоорлоруна өкмөттүн заключениясы керек экендиги мыйзамдарда көрсөтүлгөн. Алардын арасында шайлоо жөнүндө мыйзамдын жоктугу жана өкмөттүн ой-пикирин ал мыйзамга кереги жок экени баарыбызга белгилүү эмеспи? Элге көрүнүп эле турат, эмне үчүн сиздер бул кадамга бардыңар? Биринчиден, бийликке шайлоодон көп партиялардын келгенинин кереги жок болуп турат. Экинчиден, жогоруда белгиленген бөгөт 5%га түшпөсө, бийликте отурган чоң жана бай партиялар эли кайрадан Жогорку Кеңешке келет. Азыркы Жогорку Кеңештин депутаттарынын көпчүлүгү байлар экени белгилүү жана сиздер кайра эле күзүндө биз келели деген аракеттесиздер. Мамлекетибиз демократиялык нукта өнүксүн, эл арасында каражат аз болсо дагы татыктуу программасы бар партиялар, жөндөмдүү, тажрыйбалуу, билимдүү депутаттар келсин деп, келечегибизди ойлоп күзгү шайлоо мыйзам чегинде таза, тынч өтсүн десеңиздер, 5% долбоорун кабыл алыңыздар. Андан тышкары 5 миллион сомдук залогду 1 миллион сомго түшүрүңүздөр. Сиздерди урматтоо менен Жогорку Кеңештин 3-4 чакырылышынын депутаты, вице-спикери Кубанычбек Исабеков.